Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул энебиздин аты ким эле? Темиркан. Темиркан энебизди издеп жатсам, алдыман, сиз кимиси болосуз? Сиңдиси болом. Бир тууган сиңдиси болосузбу? Бир тууган сиңдиси жолугуп калды. Монда жакшынакай болгон подаркеси менен, белеги менен. Энебиз канча жашка чыкты? 57 жашка чыкты. 57 жашка, жапжаш экен, э. Бирок ошондой болсо дагы өмүрүн узартуу максатында жакшылык кылып атасыздар да, кудай буюрса. Жакшы. Ош шаарындагы Анар кичи районуна караштуу 18-домдо жашайт экен. 57 жаштагы Темиркан дейсизби? Темиркан энебиз. Азыр жетейин деп калдык экинчи кабатка. Канчанчы, төрт кабатпы? Беш кабат. Беш кабатпыз. Сиздер каяка келип атасыздар? Сиздер да ошол жака. Кимиз болосуздар сиздер? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул үй атайын майыптар үчүн салынган үй. Темиркан энебиз да мына ушул үйлөрдүн 22-батиринде жашайт экен. Тууган уруктары, ооз ачарга аз эле убакыт калды. Бул Рамазан айында ниет кылышкан экен. Мына баардык тууган уруктары чогулуп калыптыр. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кайсы убактарыңыздар, жакшыбы? Мени менен байланышып аткан кызы ким эле? Айганыч деген кыз, э? Мынакей. Айганыч эже, сизби? Көптөн бери мына ушул сиз кыз болосузбу? Мен кыз болом. Канчанчы кыз болосуз? Мен биринчи эле кызым, бир эле кызым. Бир эле кызсызбы? Ооба, бир эле кызым. Темиркан энебиз билбейт да азыр, ана Жок, жүрүңүздөр. билбейт. Учурашып алайлы азыр. Бир, э? Кириңиз. Кана, жүрүңүздөр, баштай бериңиздер, баштай бериңиздер. Кире бериңиздер, мынакей. Колдоруна бүт белек бешектерди чогулткан, жакшынакай болгон. Темиркан деген энебиздин. Темиркан эне, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Бул «Менин энем» программасы. Кандайсыз, отурасызбы күнүңүздү? 57 жашка чыгыпсыз, э? Ушул мына бир жалгыз кызыммын дейт. Кызыңыз ушул программаны көрөт экен. Ушул 1000ден ашып кетти энелердин санычы. Ошолор, ошол энелердин катарында менин дагы апам ошол орундуктардан алганга татыктуу деп, ушул улуу Рамазан күндөрү жетишип калайын, үлгүрүп калайын деп, атайын мага буйрутма берип, ушундай болуп, ушундай суранды. Ошол сураныч менен сиздин ушул куттуу ордоңузга келип калдык. Куш келипсиз. Мына, урматтуу көрүүчү, Темиркан энебиздин да үйүнө келип калдык. Келиңиздер эми, отура бериңиздер. Темиркан энебизге арнаган белек бечкектер болсо, бул жака келе берсеңиз, эне. Сарпай тапшыруу аз эми албетте болсо керек, а? Келген кеткен коноктор сарпай тапшыруу аз эми ушул жерден эле баштап, ушул жерден алып алсак, а, интервьюлардын баардыгын, а? Кандай дейсиздер? Жакшы, жакшы элеби? Кана, ким баштайт биринчи интервьюну, кана, энебиз үчүн? Ана, мына үкам. Жана. Гүлүңүз кандай? Эне, бул программа келет деп элестеттиңиз беле, элестетпедиңизби? Жок, мен буларды мынчалык ора кылбайт дедим. Эшикте отуруп, үйгө чыгың, эшикке чыгың дешип. Бирок жүрөгүңүз сезди бирдемени. Ушу бир нерсе болгон атат деп, а? Урматтуу көрүүчүлөр, биз Темиркан энебиздин бүгүн туулган күнүңүз беле? Туулган күн бул орозо айына туш келгенде өзүнчө бир касиет, а, эне, а? Мынакей, гүл катарып турган акебизден баштайлы. Бул адам сиз үчүн кандай адам? Сиз кимиси болосуз дегендей? Бул адам менин бир тууган эжем. Иниси болом, бир тууган иниси. Бир тууган иниси болосуз, э? Иниси ушу менин болом. Эжебиздин ушу туулган күнүн Аруке, ошо келдик элек. аз келип, нарактан келип. Ушу туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун. Ушу бала чакасынын күнүн күчүн көрүп жүрө берсин. Амин. Уул үйлөп, кыз чыгарып, ушулардын урматында жүрө берсин ушул эжебиз. Мынакей, жакшынакай болгон гүлүңүздү бере берсеңиз болот. Урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган инисинин сөзүнө күбө болдук. Темиркан эне, мына сүйүнүп атасызбы? Таасирленип атасызбы? Бул «Менин энем» программасы, жалаң энелерди куттуктайбыз. Энелерди мактайбыз, даңктайбыз. Кана, кийинки кезекте. Мына ушул кызыңыз, мына ушул кызыңыздын идеясы да, мына ушул апама, апам азыр жапжаш эле дейт. Жапжаш болсо дагы, бирок ушу 57 жашка дагы 57 жаш кошулсун деген ниетте, улуу Рамазан айында Аллахым ылайым ошол күндөргө жеткизсин деп ниет кылган мына ушул кызыңыз. Азыр сурасам, жалгыз кызымын деди. Алла берген кыз экен да, Алла берген кыз экен. Кана, өзүңүз айта бериңиз эми, ата энеңизди мактай бериңиз. Бул кантип жаралды, бул идея? Көптөн бери көрүп жүрөсүзбү бул «Менин энем» программасын? Көп деле көргөн жокмун, бир эки жолу көрдүм. Анан мен ушунча убакыттан бери бизге апам ата ордуна ата, эшикке чыгып ата болуп, үйгө кирип апа болуп, бизди ушул даражага жеткизди. Эми мындан кийин биздин милдетибиз, биз дагы апабызга кызмат кылалы деп, өзүбүздүн арзыбаган белегибизди таккыбыз келди. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул сонун болгон алтын шакек, алтын шакек. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эне үчүн бул дагы аз, албетте, бирок программанын баасы чексиз. Ар бир тартылган эненин жылмаюусу, бала менен болгон ортосундагы мамиле монтип тасмага алынганы, бул баасы жок белек. Эне, мына ушул кызыңыздын белеги, программа, андан кийин ушундай сизге бир көңүлүңүздү көтөрө турган белектери. Сүйүнүп атасызбы? Туулган күнүңүз менен, ден соолугуң болсун, өмүрүң узун болсун, бактылуу, талайлуу болуңуз. Эже, сиз кимиси болосуз? Мен сиңдиси болом. Сиңдим. Бир тууган сиңдиңиз, сиңдиси болот. Бир тууган сиңдим. Бир тууган сиңдиси болосуз да сиз, э? Ооба. Энебиз, эжебиз тууралуу бир жакшынакай болгон каалоо тилектериңиз болсо айтып деп дегендей. Эжеме рахмат, өмүрү узун болсун, бактылуу болсун, талайлуу болсун, ушу балдарынын күнүн күчүн көрсүн, бир туугандар менен бактылуу болсун ар дайым. Ушу эмне дейин, ден соолук болсун, баарынан ден соолук. Рахмат, Алла ыраазы болсун силерге. Мен сиз Темиркан эне, канча балаңыз, эми бир эле кызыңыз бар да, бирок жалгыз эле, балдар жокпу башка? Эки уулум бар. Эки уулуңуз бар, Өз э? менде бала көп. 15 балам бар. 15 10 балаңыз. уул, беш кызым бар. Ойбой, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 10 уул, беш кыз, мынакей, рекорд, бул рекорд. Ушундай жашта кантип бул балдарды чоңойттуңуз, эне? Кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эне? Мен Ушулардын чоңоюп эрежеге жеткирүүдө кандай кыйынчылыкты мен баштан кылбаган кечирдиңиз, эне? ишти калбады. Кандай жумуштарды кылдыңыз? Дүлөйлөр эмес, коомдо токучу болуп иштедим. Андан кийин ушул азиздер коомунун төрайымы болуп иштедим. Ушинтип базарга чыгып, эптеп багып келатам ушулар. Азаматсыз, эне, азамат. Сизге миң таазим, чексиз таазим, эне. Ушундай балдарды эрезеге жеткизип, чоңойтуп, мынакей, жемишин көрүп атасыз. Кудайым буюрса, мындан кийинки жашыңыз ушу бир гана ушулардын жакшылыктарына күбө болуу, сюрприздерин көрүү дегендей, тойлорун көрүү, а, эне? Рахмат, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Анда кийинки кезек. Келечеги кең болсун. Анакей, мынакей, кийинки катарга келген энебизден бир аз маек алалы. Сиз кимиси болосуз? Менин апам болот буяк. Апаңыз болот. Ооба, апам болот. Эми бул апасы болсоңуз, анда кызыңызга бир жакшынакай өзүңүздүн тилек, ой тилек максаттарды билдире бериңиз. Апаңыз аябай жапжаш го. Ооба, апам жаш. Макул, кана. Атамдын жүрөгү жаш экен, апам. Кана, эне. Алла ыраазы болсун, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Бала чаканы кызматын көрүп, урматын көрүп, жакшы сыйлап жүрө бер. Рахмат, Алла ыраазы болсун сиздерге дагы. Эне, Сыйласаңыздар, Кудай сизди сыйлаган. Сиздин Темиркан эне кызыңыз болсо, сиздин канча балаңыз бар, эне? Мен бир уул, бир кызым бар. Бир уул, бир уул, бир кыз. Кыздан бияк. Бир кыз, анау кыз, мынау кыз, укам эми келет. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, сиз канча жашка чыктыңыз, эне? Мен 53кө чыктым. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, апа катары туткан эжебизден дагы бир жакшынакай маекти алып алдык. Кийинки кезектеги сүйлөөчүлөр болсо гана, урматтуу көрүүчүлөр. Мен бул эже, дос эже кылып, мен тутунган сиңдиси болом. Бул атына жарашкан Темиркан эже дегендей темирдей аял. Мен бул эжеге мыкты деген баа берет элем. Ушунчалык, кандай десем, адамгерчиликтүү, мээримдүү. Эң жакшы, мыкты эне деп мен баалайм да бул эне эжемичи. Ушунча баланы тарбиялап, ушунун баарын аспеттеп багып келе жатат. Анан ушинтип экөөбүз эже сиңди болуп жүрөбүз. Эжеге эмне дейм? Баскан жолуна гүл бүтсүн, дайыма ден соолукта болсун, ушу бала чакасынын пешенесинде, урмат сыйында аман болуп, дайыма жакшылыктарында, тойлорунда күбө болуп, ушулардын эмесинде жүрө берсин деген жакшы тилек айтат элем. Оомийин, оомийин, мынакей. А эне ушул жакшы дайыма жуунуп, мени эстеп, ушинтип неметкен сайын аарчытып жүрүңүз деп ушул подарка кылат элем. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Темиркан эне, байкадыңызбы сиңдиңиздин сөзүнө? «Баскан изиңизге гүл бүтсүн» дейт. Мындан артык сөз болбосо керек. Бул эми жүрөктөн чыккан сөз, албетте. Кийинки, мынакей, кудагыйды кудайым сыйлаптыр дейт. Мынакей, кана, бул эми ушу кудагыйыңыз тууралуу айтсаңыз, кандай адамга туш келтириптир демек сизди? Ушул жакшы кудагыйым, эң жакшы адамдар той боюнча жакшы. Кудайга шүгүр, биз эң сыймыктуу кудагыйбыз бул. Ушунун немеси, сиңдисин келин кылганмын. Балдарын убайын көрсүн, жакшы, бактылуу болсун, ушу небере чебере көрүп жүрө берсин. Бир тууган кудагыйдын сөзүнө ортоктош болуп атабыз. Эң кенжеси. Кудагый менен кудагыйдын мамилеси дагы мындан артык болбосо керек деп ойлойбуз. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Менин энем» программасынын катталуучулары, лайктан басыңыздар, Темиркан энебиз үчүн катталыңыздар каналга. Энебиздин колундагы белек бечкектерди алып койсоңуздар. Кийинки сүйлөөчүлөр, бул айым жанатан бери келаткандан бери маек алып келатабыз, өзгөчө белек менен келатат. Сиз кимиси болосуз? Сиңдиси болом. Сиңдиси болом. Ден соолукта болуң, дайым балдарыңыздын урмасын, пешенеңизге баат болуп жүрүңүз. Биз Садан акабыз экөөбүздүн ортобузда белек. Мынакей, урматтуу, албетте, эми бул белек да эмес, негизги нерсе бул сиздердин катышууңуздарда, мынакей, Темиркан энебиздин көңүлү көккө жетип отургандыгында. Мына ушул тасмалар. Энебиз ылайым темирдей болуп жүрө берсин, эч качан жумшарбасын. Мына жаныбызда турган дагы мырзаларга сөз берели. Кана, баштай бериңиз, катары менен кете берели. Вообще, бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен куттуктайбыз. Ошо дүйнөдө баардык жакшылыктарды каалайбыз. Ушу бизди дагы карап, чоңойтуп, ушунча даражага жеткирдиңиз. Рахмат сизге дагы ушунча. Бул эми курсанчылыктын көз жашы. Эне, бул мырзага сиз ушунчалык мээримди берип койгонуңуздун жыйынтыгы. Мынакей, көрүп атасыз, ушунчалык сизди жанынан артык көргөн адам катары өзүнүн жүрөктөн чыккан сөзүн жаш аркылуу билдирип атат. Урматтуу көрүүчүлөр, бул дагы ата менен энеге болгон мамиленин эң жакын туугандарынын белгиси деп билели. Кийинки мырза. Эң кичине үкө. Эң кичине. Туулган күнүңүз менен! Ар дайым бактылуу болуң, бар болуң, ден соолукта болуң, баардыгыбыздын бактыбызга аман болуң. Алла ыраазы болсун сиздерден. Ден соолукта болуң, өмүрүңүз узун болсун. Мынакей, энебизди колун кармап, кичине кучактап, бетинен өп коелу. Кана, мырзалар, туулган күндүн урматы мына ушундай шаан шөкөттөр менен коштолот дегендей. Кана, бул айымга сөз берели. Мынакей, туулган күндүн урматына кезекке тургандардын саны бир топ. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздү тааныштырып койсоңуз болот. Мен келини болом. Мен аял. Келин болсоңуз, энебизге ысык чай берген дагы, ысык тамак берген дагы сизби? Ооба. Кудайым буюрса, 100гө чыгарасызбы? Чыгарам. Мынакей, урматтуу көрсө, сөз берип атат келин. Мына ушул кайненеңизге бир жакшынакай. Кудай күнгө жеткизсе, баардыгын өзүм багып, өзүм кылганга сөз. Каалоо тилектериңизди айтсаңыз болот бүгүнкү туулган күн менен. Туулган күнүңүз менен! Бизге ушинтип багып, чоңойтуп, экинчи энемдей болуп калдыңыз. Сизге узун өмүр, кыздарыңыз кызматын, кулдарыңыз кызматын көрүп, сыйлыгын берип жүрө берет. Канакей, жакшынакай болгон кулач жайып кучактаган көрүнүштөрдү көрүп атабыз. Кийинки сөз берүүчүлөр, сөз сүйлөөчүлөр болсо, кабыл алабыз. Эне, эми айтсаңыз, мына ушул өзүңүз деле соц тармактардан, интернеттен көрүп атасыз да. Ооба. Ушул атасын, апасын бага албай, айла жоктон карылар үйүнө тапшыргандардын саны бир топ, туурабы? Мына ошондой тагдырларды дагы тартам да мен. Ушу эне катары айтсаңыз, мисалы, кийинки муунга бул эмне себеп болду деп ойлойсуз, сиздин жеке көз карашыңыз, эне? Мен эми балдарды ушунчалык ымандуу, ынысаптуу болуп, ушу элди көрүп тарбияланган балдардан. Баласы, кичинекей баласы. Ушу мына кенже балам мына. Мынакей, кенже баласы, мынакей, өзгөчө торту менен кирип келди, мынакей. Бир туугандарыбыздын алдында, биздин алдыбызда узун өмүр, чың ден соолук бар болуң, апа. Ар дайым биздин бактыбызга бар болуңуз. Менен куттуктайм. Мынакей, ушул эне деген сиз үчүн ким? Мына ушул энеңиздин бет маңдайына туруп бир ушул ар бир сөзүңүз кийинки муундарга бир сабак болуп калсын иретте, бир жүрөктөн чыккан сөзүңүздү айтыңызчы. Акыркы жолу «Апа, мен сизди сүйөм» деп качан айттыңыз? Акыркы жолу айта элекмин. Эми айтып бериңизчи, кана. Эми жолуктум апам өзү. Каякта жүрдүңүз? Ой, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, аскердик милдетти өтөп келген, мынакей, баласы жаркырап энесинин маңдайында турат. Мынакей, жанында жаркыраган мына торту көтөрүп алып туруп. 57 жаш, бул өтө эле жапжаш жаш, э, кудайым буюрса. Сизди жакшы көрөбүз, апа. Рахмат, Алла ыраазы болсун, балам. Бактылуу болгула. Мени сыйласаңар, силерди Алла Таала чексиз сыйлабайт. Жакшы көрөм, апа, сизди. Энебиз сизди кантип чоңойтту, эсиңизде барбы? Бул эс. Эсине калбады. Өзгөчө бир мындай, сиз мындай да, кээ бир балдар айтат да: «Апамдын базарда иштеп, кышында үшүйүп турганын көрүп, мен апам чоңойгондо мындай кылат элем, үстүмө көтөрүп багам» деген бир тилектер болду беле? Болгон. Ошол тилектер бүгүнкү күндө орундалып атабы, кудай буюрса? Кудай кааласа, орундалып атат. Эми ушу өзүңүздүн пикириңизди айтып коесуз: энени кантип сыйлаш керек? Энени бап эстеп караш керек. Канча мынча эне жетпей жүрөт, жеткендер бартабай жүргөндөр бар, бактап жүргөндөр бар. Эми ошо ата энебиз бартап, сыйлап, эмне дейм, ата энелерди сыйлаш керек. Эне бейиштин. Эне бейиштин таманында сен айта албайм. Сөз менен жеткизиш кыйын болуп атат. Мынакей, торту бир аз энебизге үйлөтүп туруп, өчүрүп туруп, бир кол чабуу менен жакшынакай алып туруп өчүртүп алайлы. Мынакей, 57 жашыңыз кут болсун, эне. Балаңыз, мынакей, өтө бир өзгөчө пикирлерди билдирди да. Мына ушул Өмүрү узун болсун. жыйынтык, үзүр, жемиш деген ушул да, эне, туурабы, мына? Ушулар урмат сыйын көргөн. Сүйүнүп атасызбы, эне? Сүйүнүп атпай, батын албай атпайм мындайды. Батын албай. Жок. Батын албай, энебиздин ушундай кийимине батпай турган учур азыр, а, эне? Кудайым ушундай эле болсун. Мына кийинки сүйлөөчүлөр болсо. Казакстан, Россиядан жээндер куттуктайбыз. Россиядан жээндер болсо, ушул группировать этип туруп, бир вызов кылсаңыздар, баары менен бир сүйлөшүп алсын энебиз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер жогоруда энебиздин жакшынакай болгон жакын кан жанынан жаралган балдар менен кошо сонун куттуктоолоруна эгедер болуп атасыздар. Энебиздин, жалпы эле энелердин бактысы мына ушундай Темиркан энебиздей болсун, а, эне, а? Ооба. Мынакей, небереңиз болобу? Булардын кызым, мен өзүмдүн кызым. Бул да туулган күнү. Бүгүн, эртең мунун дагы туулган күнү. Атыңыз ким сиздин? Аруке. Аруке, мына ушул адамга бир каалоо тилек билдириңизчи. Кандай адам? Жакшы адам, менин апам. Болду. Бул, албетте, кубанычтын көз жашы, курсанчылыктын көз жашы. Мына. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул, албетте, баарыбызга сабак болсун иретте. Мына ушундай жакындык, ушунчалык тыгыз мамиле, чексиз мээрим деп ушуну айтыш керек. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул кайсы шаардан чалып атат, кайсы мамлекеттен? Москва шаарынан чалып аткан кимиси болосуз сиз? Жээни болот. Бир тууган жээнине сөз берели. Мына биздин маңдайыбызда Темиркан энебиз бүгүн 57 жаш туулган күнүн тосуп аткан учуру. Өзүңүздүн каалоо тилектериңизди айта берсеңиз болот. Темиркан энебизге карата бериңиз. Кандайсың, ден соолук? Рахмат, Алла ыраазы болсун. Жакшысыңбы, ден соолуктар жакшыбы? Турасыңарбы? Айтканың келсин, рахмат. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахмат, чоң рахмат. Мынакей, ушул бир тууган жээни Москвадан өзүнүн каалоо тилектерин билдирди. Ал арада дагы белек тапшыруучулар келип калды окшойт. Сөйкө салып атабыз, куттуктап. Ошо акелери Россиядан, Москвадан акелери, Бишкектен акелери сөйкө жибериптир, сөйкө салабыз деп атабыз. Мынакей, алтын сөйкөнү Аруке айымына, Темиркан энебиздин кызы экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул кимдердин аттарынан? Бул ошо Москвада акесинин атынан, Бишкекте акелери бар, айылда акелери бар, тууган акелеринин атынан. Ооба. Кичине аз болсо дагы демек. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Аруке деген ушундай мээримдүү кызы тарбиялап чоңойтконуна Темиркан энебизге чексиз шүгүрлөр болсун. Анда эмесе биздин дагы бет маңдайыбызда тортун көтөрүп бирөөлөр турат, бир аз кызыктуураак сюрприз уюштурат окшойт. Баласысыңар эле, мынакей. Ушу жээнин туулган күнү менен куттуктайм, ушу туулган күнү кут болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Темиркан энебиз менен Аруке айымдын туулган күнү бир күндө экен. Мынакей, бир күндө, улуу Рамазан айында. Өмүрлөрү узун болсун. Ата менен апам. Ар дайым ата эне күйүн жаштырган болуп жүрөбүз. Оомин, айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар келсин. Мынакей, белектер кабыл алынды. Андан кийин дагы бир коробка болуп белектер келип атат. Бул, албетте, Аруке айымга. Үйлөнгөндү унутуп калган турбайбызбы? Кол чаап коелу. Туулган күнүң менен, кызым! Ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун, бактылуу, талайлуу бол, күйүмдүү бол, ата энеңе мындай жакшы күндөрдө бол. Эң главный, ден соолугуң болсун, ар дайым бактылуу бол. Рахмат. Оомин, оомин, оомин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, жакшынакай болгон сөздөргө, мына, жакшынакай болгон тилектерге ортоктош болдуңуздар. Энебиз болсо толкундангандыгын дагы эле токтото албай атат. Бул деген, албетте, эми баягы бала менен эненин ортосундагы бир чексиз мамиле. Улуу Рамазан айында сиз дагы ушундай бир жакшынакай туулган күнү тосуп атканыңыз дагы бул улуулуктун, ыйыктыктын белгиси. Эне, ылайым бар болуңуз. Мына ушул жогорудагы адамдардан маек алалы. Себеп дегенде, жогоруда бир аксакалыбыз отурат. Ушул аксакалыбызга сөз берели. Урматтуу көрүүчүлөр, Темиркан энебиз бүгүнкү туулган күнүнүн урматына атайын дасторкон жазып, моундай жакшынакай болгон аксакалдарды да чакырган экен. Аксакал, ассалому алейкум! Алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Бүгүн Темиркан энебиздин туулган күнү. Мына ошонун урматына биз сюрприз деп бир программа бар да бизде, «Менин энем» деген. Ошол программаны жетелеп келдик, мынакей. Каалоо тилектериңиз болсо, айтып бериңиз. Мына эми Темиркан ушу үйүндө отурат. Бүгүн Рамазан ыйык күнүндө, мына озача, экинчиден, туулган күнү экен. Туулган күнүң куттуу болсун, Темиркан! Өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун. Бир кылым карыта жашты каалаймын. Узак өмүр жашагын, арчадай жашты карай жашап жүрө берген, суудай тазалык карай таза болуп, дайыма сулуу болуп жүргөн. Ушу келечегинде жакшы күндөр көп болсун. Ушу уулдун урматын, кыздын кызматын көрүп, дайыма жакшы, сыймыктуу, карылыктын доорун сүргүн. Келечекте балпайга жакшы байбичелерде болсун. Мен ушу кудагыйыма жакшы сөздөн ошо ушул эми жакшы күндөр болсун, эч оорубасын, аман эсен болсун, жүзү жарык болсун, асманы ачык болсун, телегейи тегиз болсун, үй бүлөсүндө жакшы күндөр болсун. Ушу эки баласына жакшы келиндер келип, жакшы тойлор болсун. Оомин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кудагый кудасынын сөзүнө кулак түрдүк. Мына, бир тууган бөлөсү. Ооба, кандайсыз, жакшысызбы? Бүгүнкү окуяны кандай кабылдап атасыз? Мына ушул бөлөңүзгө бир өзүңүздүн жүрөктөн чыккан сөздөрүңүз. Эми бөлөмө ушундай жакшы Кудайдын улук күнүндө, туулган күнүнө туура келип атабыз. Бөлөмө ушу темирдей бышык, катуу ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, дайрадай шаркырап, шанаңдап жүрө беришин каалайм. Жакшы келиндер келсин, өзү ойлогондой небере чеберелер 20-30га жетсин. Кудайым дайыма ушу жакшы, шаттуу күндөрдө бактылуу өмүр сүрсүн. Оомин. Ушу бөлөмүң дайыма үй толуп, Оомин. подъезддер пробка болуп турсун, туугандары келип. Оомин, айтканыңыз келсин. Мынакей, аксакалыбыздын сөзүнө. Эже, мына ушул мен сизден дагы ушул каалоо тилектериңизди айтсаңыз болот. Мына ушу Темиркан энебиздин туулган Жеңеси, күнүнө. менин аялым бул. Мынакей, жеңеңиз болот экен да ошондо Темиркан энебиз. Кана. Ырдабам ия. А, бир куплетти ырдап койсун, а, сүйлөгөнчө кана. Бөлөшүбүзгө чын ден соолук каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Ушундай жашын дагы бирин жашасын, уул кыздарынын урматын, сыйын көрсүн, ушул үйлөрү небере чебереге толсун. Омен, айтканыңыз келсин. Мына ушу аркасынан бир куплет ыр таштап коюң эми жеңеңизге арнаган. Телефонум эч кимде эмес, жерде жаткан. Кайсы ырдасам экен? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр Темиркан энебиз да бир куплет ыр даярдаганча отурасыз. Себеп дегенде, бизде ушундай тапшырма бар, алдын ала айтып коеюн. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. Мен дагы дени сак болоюн ай, оорубай жүрө көрсөн эсен. Мен дагы дени сак болоюн ай, оорубай жүрө көрсөн эсен. Ой, рахмат, рахмат, рахмат! Шапара шатман кол чабуулар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бияктан интервью алдык беле, элекпизби? Алдык, а. Биз, урматтуу көрүүчүлөр, баардыгынан маек алып атканыбыздын себеби бул тарыхый тасма, үй бүлөлүк тасма. Алыста жүргөн тууган уруктары, бул жактагы балдары өмүр бою ата энесинин ушундай сюрприздерин эстеп жүрсүн деген ниетте биз программага алып атабыз. Азыр Темиркан энебизге ырдачу учур келип калды. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз Темиркан энебизди ырдатып алалы. Эне, эми бүгүн сиздин каалагандай ырдайсызбы, танцевать этесизби, бирөөнү урушасызбы, ал өзүңүздүн ишиңиз, эне. Бирок ушул программада бир жакшынакай бир өзүнүн саамалык бар, эне, рубрикабыз бар. Энелердин ыры бул бейиштин ыры деп коет. Эне, ушул сиздин бир куплет ырыңызды бала чакаңыз, кыздарыңыз, эң жакын адамдарыңыз ар дайым угуп жүрсүн, э. Мен эме тамагыма мен ооруп атып эле да айылда. Бир куплет ырдап коеюн. Бактылуу айлым болсочу, бактыга айлым толсочу, бактылуу айыл ичинде балдарым аман болсочу, бактылуу айыл ичинде бир тууганым аман болсочу, жигдели айлым толсочу, жигдеге айлым толсочу, жигдели айыл ичинде эжемдер аман болсочу, жигдели айыл ичинде сиңдилер аман болсочу. Ой, рахмат, рахмат! Сиздин тамагыңыздын ооруп тургандагы үнүңүз ушундай болсо, анда тамагыңыз жакшы болгондо телефон чалып коюңуз, мен сөзсүз келип ырдатып кетем, эне. Мынакей, энелердин аябай сонун ырына күбө болдук. Жанындагы турган эжебиз дагы бир куплет ырдап коеюн деп атат. Мен сезип атам деген жок, бирок мен сезип атам. Себеп дегенде, бир аз кошулуп кетти. Кана, эне. Апак жоолук салынып, амандык тилеп жалынып, алыстан кызым келет деп ай, апакем жүрөт сагынып. Ай, рахмат, рахмат, рахмат! Кол чабуулар, кол чабуулар, кол чабуулар! Энекелерибиздин ырлары. Менин кызым ырдайт. Эми мынакей, Темиркан эне, мына ушул бир туугандарыңыздын дагы бир бөлүгү келип калды көрүнөт. Бул жактан кимдер келаткандыгы жөнүндө азыр биз эшик алдынан келип калды эле туугандарыңыз. Азыр ушул туугандардан кийин анан ырдатып коелу неберелериңизди. Кандайсыз, аба, жакшысызбы? Көрдүңүзбү, камералар толуп калыптырбы? Темиркан энебиздин кадыр баркы. Мына сиз кимиси болосуз? Жезден болот. Жездеси болосуз. Ушул улуу айым тууралуу өзүңүздүн бир жакшынакай тилектериңизди айтсаңыз. Балдызымдын бүгүн туулган күнү менен, балдызым тойлоду десең. Уул чыгарып, кыз үйлөсүн, тилеген, ойлогон максатына жетсин. Ошо менен бирге мына отургандарынын келечеги кең болсун, бала чака менен тынч болойлу, токчулук заман болсун. Оомин, оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин, мынакей. Темиркан энебиздин жездеси. Мынакей, бир тууган сиңдиси көрүнөт, себеп деген окшоштугун карап коюңуздар. Эжем, ошол жездем. Ооба, бир тууган эжеңиз экен, а, мынакей. Эже, мына сизди ушул жерден бап бетире кармап калалы. Себеп дегенде, отургандан кийин ойлор чыгып кетиши мүмкүн да. Мен азыр Бир каалоо тилек айтып коюңуз. Каалоо тилек, бүгүн туулган күнү болуп атат. Темиркан энебиз тууралуу. Темирхан, бүгүнкү туулган күнүң менен! Өмүрүң узун болсун, өрүшүң жайык болсун, пешенең улук болсун, периштең жарык болсун. Ушул балдарыңдын күнү күчүн көрүп, эсен аман кылып, ден соолукта болгун, ден соолугуң чың болсун. Оомин. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Айтканыңыз келсин. Балбайган байбичеден болгун. Мынакей. Рахмат, Алла ыраазы. Даярданбай туруп сүйлөгөнүңүз ушул болсо, анда даярдансаңыз, сөз түгөнбөйт го дейм. Бир тууган сиңдисинин сөзүнө ортоктош болдук. Ой, кечиресиздер, бир тууган эжесине. Эжебиздин дагы ушул белеги бар окшойт, ушу белегин алып келип тапшырып алайын деп атат. Ушу белегин тапшыртып алып туруп, анан Темиркан энебиздин батасын алалы да, программаны жыйынтыктайбыз. Бир тууган эжесинин жакшынакай болгон жоолугу. Бир туугандар менен бир туугандардын мамилеси, эне, айтсаңыз, мына бир тууган ушул эжеңизге арнаганчы, азыр кандай болуп калды коомдо мурдагы сиздерге салыштырмалуу ынтымак, ушу бир туугандардын ортосундагы мамиле? Жакшы. Сиздердин убагыңыздарда кандай эле? Биздин убагыбызда дагы эле жакшы эле. Себеп дегенде, сиздердин тарбияңыздар дагы эле уланып келатат да, туурабы? Туура. Ушул, рахмат, чоң рахмат, эне, чоң рахмат. Эртең күйөөбүз куттуктоо. Биз менен байланыштырып кое бериңиз, эне сүйлөшүп кое берсин сөзсүз түрдө. Мына күйөө баланы пайгамбарыбыз сыйлаптыр дейт. Кайненеңиз менин маңдайымда турат, куттуктай берсеңиз болот. Кандайсың? Жакшы, рахмат. Кудасы Майли, рахмат, балам, тынч болгула. Мени сыйласаңар, силерди Алла Таала чексиз. Күйөө баласынан сырткары кудасы, кудагыйы, Тамара эже деген дагы куттуктап атышат баардыгы. Ким деген дедиңиз? Бакыт деген акелерибиз дагы баардыгы куттукташып атат. Мен ушул Темиркан энебиздин бир өтүнүчүн орундатайын, себеп дегенде, жанында небереси турат. Небересине бир кезек берели, а, бир ырдап койчу, кана. Сумай мындай тур. Канакей, мына катар тизилип туруп, кана. Жакшына. Бир жакшынакай неберелер бар экен, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Аты кимдин? Апа, мен сени Меккеге алып барамын. Апа, бир айткан сөзүңө шаттанамын. Апа, мен сени Меккеге алып барамын. Убагымсың, апа. Ата, мен сени Меккеге алып барамын. Ата, бир айткан сөзүңө шаттанамын. Ата, мен сени Меккеге алып барамын. Убагымсың, ата. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Эне, ушу неберең ырдап атканда бир аз элжиреп кеттиңиз да мындай. Ушунчалык, а, бактылуу. 10 айлыгында багып алганмын да. 10 айлыгында багып алгансыз. Апа дейт да. Ошо да, мына, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Кегиле. Темиркан энебиздин коноктору түгөнбөчүдөй. Ооба, түгөнбөйт. Бул келаткандар кимдер деп ойлойсуз? Кошуналары, мына. Алыскы туугандан жакынкы кошуна дейт, мынакей. Кандайсыз, жакшыбы? Кошуналар дароо эле сүйлөп кире бериңиздер. Каалоо тилектерди айтып. Жазбай эле. Ооба, майли, ошондой, ооба. Рахмат, Алла. Бактылуу бол. Омин, омин, омин. Барып аман бол. Мынакей, кошуналары. Тойкана кылып. Келе бериңиз, мына кошуналары аккордеонун кошо көтөрүп келиптир, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр бир чозот окшойт жакшырдан, а. Энебиздин туулган күнүнө бир каалоо тилек айтып коебуз кошуна катары. Мына аккордеонду алып коюңуздар. Өмүрү узун болсун, ар дайым бактылуу байбиче болуп жүрө берсин. Оомин. Балдарынын бактына бар болсун, аман болсун, ар дайым ушундай жүзү жарык болуп, дасторкондору жайылып, ушу бактылуу байбиче болуп, төрөлөрүндө отура берсин балдарынын. Бар болуп, кошуналар менен ынтымактуу болуп, тынч болуп, дайым заманыбыз тынч, асманыбыз ачык болсун, ар дайым Кыргызстаныбыз жакшы мамлекет, бай мамлекет болсун. Ар дайым жакшылыктар болуп, тойкана болсун дейм, а. Оомин, айтканыңыздар келсин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу бүгүнкү туулган күн салтанаттын иш чарасынын катышуучулары, азыр программа жыйынтыкталып атканына байланыштуу аккордеонду көтөрүп келгендигин биз көрүп калдык. Бирөө жарым бир шингил таштап койсун дагы, анан биз программаны жыйынтыктайлы, калган туулган күндүн бөлүгүн өткөзө бересиздер. Кана, аккордеончу ким? Жеңиш эке. Жеңиш эке, бир сүйлөп туруп, бир анан ушул Темиркан энебизге арнап бир ырдап берсеңиз, э? Ырдоочулар башка. Ырдоочулар башкабы? Анда ырдоочулар коштоп турабыз. Кимдер ырдап берет? А, болду, макул. Анда сиз аккордеонуңузду настройкалай бериңиз. Биз болсо Динар кана? Кошунасы болом дедиңиз, э? Кошунасы болом дедиңиз. Чогуу ырдай беребиз, а? Урматтуу көрүүчүлөр, бир ырдан кийин ооз ачылганы калды, ошого чейин жетишип калалы. Мынакей, бул үй өзгөчө үй, бул дасторкон да өзгөчө дасторкон. Урматтуу көрүүчүлөр, көзүңүздөр көрүп, сезип аткан чыгарсыздар. Бул «Менин энем» программасы. Сиз баштан. Бул чыгарылышы дагы өзгөчө. Аккордеонду коштоп келген. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам. Так, биз Сиз кимиси болосуз? Биз камера тартып атабыз, сүйлөй бериңиз. Биз аяш болобуз. Аяштар болот экен. Темиркан энебизге бир куттуктоолорду айтып кире бериңиздер. Манап сүйлөйт, мен сүйлөй албайм да. Кана, Манап аке, бир сүйлөп, куттуктоо сүйлөп айтып коюңуз, биз камера тартып атабыз. Анда жакшылап ойлонуп туруп, жакшылап ушу неме, Темиркан, туулган күнүң кут болсун, ар дайым ден соолукта бол, ооруба, сыркаба, ушу неберелер, чебелериң менен тынч бол, неберелериңдин өмүрлөрү узун болсун, ушу отурган адамдардын да ден соолуктары чың болсун, оорубасын, ар да асманыбыз ачык болсун, ар дайым тынччылык болсун, дасторконубуз нанга толсун, ар дайым эмне тилеген тилегиңерге жеткиле, оорубагыла, ар дайым тынч болгула. Оомин, айтканыңыздар келсин, оомин. Анда эмесе кийинки мына ырга кезек берели. Отура бериңиздер, сиздер орун ала бериңиздер. 15 жашта. Анда сен 15 жашта элеңди, мына чозгон атат. Ырлар башталып кетти. Анда сен 15 жашта элең, анда сен 15, анда сен 15, анда сен 15 жашта элең. Анда сен 20 жашта элең, анда сен 20, анда сен 20, анда сен 20 жашта элең. Оолуңарды ачып эле башка жеңарбы? Оолуңарды ача эле баштадым. Кана, кеттик. Азыр биз аттапабыз, азыр биз атта, азыр биз атта, азыр биз аттапабыз, азыр биз атта, азыр биз атта, азыр биз аттапабыз. Ой, рахмат, рахмат. Колду катуу чабабыз. Ооз ачарга да жакындап калды. Энебиздин батасын алабыз. Урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, программанын да жыйынтыгына келип калдык. Жыйынтыктап жаттып, ушул Темиркан энебиздин жакшынакай болгон энелик батасын алалы. Омин. Мына ушул сизди толкунданткан, сизди таасирленткен адамдар үчүн. Омин. Пайгамбар батасын берсин, пайда берсин, өчпөс өмүр берсин, кетпес дөөлөт, кең пейил берсин, казандары толгон аш болсун, үйү толгон баш болсун. Ушу менин уулдарымдын, кыздарымдын бактысы тактадай ачылсын, жегендери жүзүм болсун, өмүрлөрү узун болсун, эмне тилек максат кылса, тилектери орундасын. Ушу келген досторум, аяштарым, кошуналарым дагы ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Мени сыйласа, буларды Алла Таала чексиз сыйлагандардан болсун, орозолору кабыл болсун. Мынакей, омин, омин. Темиркан эне. Омин. Эми сага дагы батам берип коеюн. Омин. Баш бармагым керейин, пайгамбар батасын берейин, чыпалакты керейин, чын батамы берейин. Жегениң жүзүң болсун, өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болуп, ушундай мага окшогон энелердин батасын алып, иштериңерге ийгилик. Мына аяш уулума ден соолук берсин, өмүрү узун болсун, жакшы жакшы инсандарды, ата энелерин сыйлаган жакшы перзенттерден болгон болом. Рахмат, тынч болуңуз. Омин. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Менин энем» программасынын катталуучулары, биз бүгүн программанын кезектеги чыгарылышын Темиркан энебиздин 57 жаш курак туулган күнү менен куттуктап, көңүлүн көтөрүү аземинен кийин жыйынтыктап отурабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай бейиштин образындай болгон энеңиздер болсо, анда эртең кеч болот, бүгүн куттуктаганга шашылыңыздар. Эненин ар бир күнү туулган, ар бир изи алдында, таман алдында бейиш турат дейт. Ошон үчүн программага тартканга, куттуктап шашыңыздар. Ал үчүн телефондор жазылып турат бет маңдайыбызда. Темиркан эне, ар дайым бакубат жашаңыз, ден соолукта болуңуз, оорубаңыз, орозоңуз бек болсун, оозуңуздарды ачып алыңыздар эми, кудай кааласа. Урматтуу көрүүчүлөр, биз программаны жыйынтыктадык, жакшы туруңуздар. Өмүрү узун, ушу мени сыйласа, муну да балдары, кыздары сыйлаган. Омин, омин, омин. Мен эле өкүп.